Бисмилла кыздар, калдарыңыз калай? Бүгүн сиздер менен осундай өтө әдемі катпар болуп туратын, кытырлап туратын самсанын рецептисин бөлүсөмүн. Осылай кытыр этип турат, прям күчтүү чыгат достор, жасап көрүңүздөр. Ол үчүн алдымен ыдысыбызга сүттү, үстүнө жылы сууду, тузду 1 чай касык және жарты чай касык немиз салабыз. Аштыгыбызды салып алабыз, яғни дрожжду. Үстүнөн унубузду салып камыр илейбиз. Міне осылай камырыбыздын басы биригет орточолгоо камыр болот. Бетин жаап көтөрүлгөнчө жылы жерге коебуз. Көтөрүлгөндөн соң достор, осундай үлкен 2 зубалага бөлүп алабыз. Эгер жакшылап жайсаңыздар, бир тегиз әдемі камыр жайылат. Ашыган камыр болсо да. Осылай жакалап жайып алабыз. Міне менин камырымды жайып бүттүм. Арасына тоң майда эритип алдым, үстүнөн ак май куюп 50-50 кылып жагып чыгамын. Эгер сиздерде тоң май болмой жатса, ордуна сары май немесе маргарин жаксаңыздар болот. Осылай куюп, камырымдын шет-шетине дейин тийгизип, жакшылап жагып чыгам майлап. Міне осылай. Міндетті түрде шетине дейин тийгизиңиздер. Толук жагып болгандан соң экинчи зубаланы да алып келип үстүнө осылай коямын. Барлык майды куюп, шеттерине дейин жакшылап жагып чыгамын. Толук жагып болгандан соң кысып рулет сыяктуу этип орап чыгамын. Осылай орайбыз. Жагылмай калган шетине да май жагып жибердим. Міне осылай орап, шеттерин осылай бириктирип чыгамын, ажырап кетпөө үчүн. Май сиңгенче 30 минутка холодильникке коям. Оған дейин салмасын дайындап алам. Фаршка пиязды және дәмине карай туз менен буруч салып аралаштырам. Эгер сиздерге дәмдөөчтөр кошкон унайтын болсо, талгамдарыңызга карай кошо берсеңиздер болот. Менин үйүмдөгүлөргө дәмдөөчтөр унамайды. Сол үчүн тек туз менен буруч косом. Өзүмүзгө керек бөлүктөргө бөлүп аламыз дайын камырларыбызды. Мына жерде камырдын катпарларын көрсөтөйүн десем, ончо көрүнбөйдүр, себеби камерам начарлап эди. Бирок прям күчтүү чыгат осылай. Кескен калыпты калтырып, онга бир малып алып гана жаябыз. Мөлдем кескенден кийин бүтүп үстүн басып тастоого болмайды, себеби катпарлары бири-бири менен жабышып кетүү мүмкүн. Осылай жакалап жайып аламыз. Ишине фаршымызды салып, каалооларыңызга карай өрүп, түрлүү кылып түйсөңүздөр болот. Мен жай гана 3 буручтуу этип осылай түйүп чыктым. Міне осындай. Мен ар камырды достор 35 граммдан бөлүп алдым. Эгер сиздерде граммдап бөлсөңүздөр, бир тегиз барлыгы бирдей чыгат. Сол үчүн граммдап бөлүп алсаңыздар болот, камырларыңызды эринбесеңиздер. Міне осылай бириктирип жакшылап түйүп чыгабыз. Ашылып кетпөө үчүн катты кысып жибериңиздер. Ал эndi осылай тапамызга тизип, смазкаге тек жумуртканы бетине жагып чыгамын. Әдемілеп шеттерине дейин тийгизип жагыңыздар. Үстүнөн күнжөт дәндерин себебиз. Каалооларыңызга карай күнжөттү башка нерселер менен ауыстырсаңыздар болот. Мүмкүн макка, түрлүү. Міне достор, биздин самсаларыбыз дайын. Алдын ала кыздырылган печте осылай кызартып пиширип аламыз. Назарларыңызга рахмет. Эгер видео унаса, каналыма тиркелип кетиңиздер.